Бир сутка аралыгында өлкөдө коронавирустан 42 бейтап каза таап, COVID-19'дун 921 жаңы учуру катталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү Айнура Акматова бүгүн брифинг учурунда билдирди. Каза болгондордун эң көбү Бишкек Ош шаарларында жана Чүй областында 9 адам, Ысык Көл жана Баткен областтарында 4, Ош жана Талас областтарында 3, Жалал Абад областында 1 адам. Ооруканада дарыланып жаткандардын арасынан 1031 бейтап айыгып, бир суткада үйүнө чыгарылды. Азыркы тапта ооруканаларда 12385 бейтап коронавирус менен күрөшүүдө. Жалпысынан коронавирус эпидемиясы башталган март айынан бери бул инфекция 31247 адамга жукту. Алардын 18038 айыгып чыгып, 1211 каза тапты. 2020 жылдын 24 июлуна карата республика боюнча жаңы 921 учур катталды. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган COVID-19 учурлары Бишкек шаарында 43, Чүй облусунда 33, Ош шаарында 55, Нарын облусунда 1, Ысык Көл облусунда 34, Талас облусунда катталган жок, Жалал Абад облусунда 46, Баткен облусунда 41, Ош облусунда 10. Клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын саны Бишкек шаарында 230, Чүй облусунда 107, Ош шаарында 20, Нарын облусунда 21, Ысык Көл облусунда 73, Талас облусунда 25, Жалал Абад облусунда 92, Баткен облусунда 9, Ош облусунда 81. Бардыгы болуп 31247 COVID-19 илдети регистрацияланды. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлардын саны 15468 түздү. Ал эми клиникалык эпидемиологик тастыкталган учурлардын саны 15779 түздү. Ошондой эле Кыргызстанда дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму менен биргеликте калктын канча пайызында COVID-19 антитела иштелип чыкканын аныктоо үчүн анализ жүргүзүлө баштаганы белгилүү болду. Акыркы маалыматтар боюнча Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алгандардын саны 31247 жетип, бул калк санынын 0,5% болуп эсептелет. Белгилей кетсек, антитела адамдын иммундук системасы аркылуу бөлүнүп чыккан кандын плазмасындагы ири глобулярдык белоктор. Ал адамдын организминдеги патогендик вирустарды, ууларды жана денеге жат уулу калдыктарды сүрүп чыгарууга же жок кылууга жардам берет. Башкача айтканда, COVID-19 же ар кандай курч респиратордук вирустан сакайган адамдардын организминде аны андан ары коргой турган антитела же табигый система пайда болот. Калктын арасында симптомсуз өтүп жаткан COVID-19 илдети бар экенин бардыгыбызга белгилүү. Алардын ичинен өздөрүн жакшы адамдар өздөрүн жакшы сезгендиктен алар медициналык кызматкерлерине кайрылган жок. Ошондуктан ошол калктын арасында ушул симптомсуз өткөн болбосо канча калктын арасында канча пайыз COVID илдети менен ооруп чыккан же болбосо ооруп жатат ошол билиш үчүн өзүңүздөргө белгилүү болгондой иммуноферменттик изилдөө азыр Кыргыз Республикасында жүргүзүлүп жатат. Бул биздин жеке менчик лабораториялар жүргүзүп жатат. Бүгүнкү күндө алар атайын уруксааттарды алып жүргүзүп атышат. Ошол жүргүзүлгөн изилдөөлөрүндүн бардыгын санын саламаттык сактоо министрлигинде чогултулуп такталып анан калктын арасында бул илдет канчалык пайыз таралган дагы такталып бул боюнча маалымат берилет. Андан сырткары саламаттык сактоо министрлиги дагы бардык региондо атайын ар кандай жаш аралыкта региондордун арасында иммуноферменттик анализди жүргүзүп ошол калктын арасында адамдардын арасында COVID-19 илдетине иммуноглобулиндер иштелип чыккан антителалары иштелип чыккандыгын билиш үчүн дагы бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму менен биргеликте дагы ошондой изилдөөлөр жүргүзүлүп башталды. Президент Сооронбай Жээнбеков Россиядан Кыргызстанга келген медициналык топтун жетекчиси, Башкырстан Республикасынын саламаттыкты сактоо министринин орун басары Евгений Кустов менен жолугушту. Ага ошондой эле Россия Федерациясынын Кыргыз Республикасындагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Николай Удовиченко жана Россиянын керектөөчүлөрдүн укуктарын жана адамдын бакубаттуулугун коргоо жаатындагы көзөмөл боюнча Федералдык кызматтын вирусология институтунун директорунун орун басары Наталья Пшеничная да катышты. Президент Сооронбай Жээнбеков россиялык адистерге өлкөдөгү татаал
мезгилде көмөк көрсөтүү максатына келгендер үчүн ыраазычылык билдирди. Ошондой эле Россия Кыргызстандын стратегиялык өнөктөшү, шериктеши катары коронавирус инфекциясы менен күрөшүүдө баа жеткис жардам берип жаткандыгын белгиледи. Илдет менен күрөшүүдө барандуу колдоосу, анын ичинде медициналык жабдуулар жана дары-дармек түрүндөгү гуманитардык жардамы, ошондой эле өлкөнүн медициналык мекемелерине иш жүзүндө жардам көрсөтүү жана коронавирус инфекциясы менен ооруканадан тыш пневмонияны дарылоо боюнча тиешелүү консультацияларды жүргүзүү үчүн дарыгерлердин жоон тобун жибергени үчүн Россия президенти Владимир Путинге ыраазычылыгын айтты. Элчи Николай Удовиченко келген адистердин баары илдетти дарылоодо чоң тажрыйбага ээ экенин баса белгилеп, алардын аркасынан Кыргызстанга жалпы наркы 150 миллион рубльдик дары-дармектер менен медициналык каражаттар түрүндөгү гуманитардык жардамды келиши күтүлүп жаткандыгын да маалымдады. Башкырстандын саламаттыкты сактоо министринин орун басары Евгений Кустов Кыргызстандын саламаттыкты сактоо министрлиги менен чогуу биргелешип аракет көрүүнүн тийиштүү планы иштелип чыккандыгын маалымдады. Ал эки өлкө адистеринин жалпы аракети менен Кыргызстандагы илдетти жеңсе боло тургандыгына ишеним артарын билдирди. В соответствии с вашей договоренностью с президентом Российской Федерации, российская сторона старается оказывать максимальное содействие в борьбе с распространением коронавирусной инфекции в Кыргызстане. Вчера прибыла большая группа врачей из Москвы, из Роспотребнадзора и Башкортостана. Людей, врачей, медиков, которые имеют большой опыт борьбы с коронавирусной инфекцией, принимали участие в подобных миссиях в других направлениях и в Российской Федерации, и за рубежом. Это то содействие, которое Российская Федерация считает необходимым оказать Кыргызской Республике для того, чтобы побороть вспышку, которая возникла у вас в стране. Очень рад в такое непростое сложное время наш долгосрочный, надежный союзник, стратегический партнер Российская Федерация оказывает неоценимую помощь в борьбе с этой болезнью. Я хочу выразить огромную благодарность лично президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину за оказываемую поддержку нашей стране в такой сложный период развития нашей страны. Для нас очень важно в это непростое время общими усилиями справиться с этим вызовом. Я уверен, что вместе нам удастся это сделать. Мы с Министерством здравоохранения разработали план на ближайшее время. Мы этот план, я так понимаю, сегодня озвучим. Я думаю, что в содействии с медицинскими работниками Республики Кыргызстан и нам все удастся, у нас все получится. Россиянын Новосибирск шаарынан Бишкекке 200 мигрант кайтып келди. Бул тууралуу Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги кабарлады. Чартердик учакта кош бойлуу жана балалуу аялдар, кары картаңдар, оорулуулар, жакындарын жоготкондор, студенттер жана депортация болгон жарандар келген. Алар Россиянын Новосибирск шаарынан сырткары Забайкалияда, Ыраакы чыгышта, Алтай Республикасында, Кемерово жана Сахалин областарында иштеп жашаган кыргыз мигранттары. Мындан сырткары бул авиакаттан менен Кыргызстанда коронавируска каршы күрөшүүгө көмөктөшүү үчүн 8 ыктыярчы дарыгер келгени да белгилүү болду. Ошондой эле Новосибирск областындагы кыргыз диаспоралары чогулткан 700 000 рубльдык медициналык жабдуу, дары-дармек жана башка препараттар жеткирилген. Жүргүнчүлөрдүн тизмесин кыргыз диаспора өкүлдөрүнөн жана Кыргызстандын Новосибирсктеги консулдугунун кызматкерлеринен турган комиссия түзгөн. Буга чейин Бишкектеги Ирифарм компаниянын кампасынан табылган дары-дармектер атайын катылган эмес. Мындай маалыматты экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматы таратты. Ага ылайык фин полициясы иликтөө жүргүзүп, табылган дары-дармектер өлкөдөгү дарыканаларга таратуу үчүн кампада сакталып турганын аныкташкан. Эске салсак, буга чейин экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызмат дарылардын баасын атайын көтөрүп, жасалма таңсыктык жаратуу деген факт менен сотко чейинки ачылган иш боюнча Бишкек шаарындагы Ирифарм компаниянын кампаларын текшерүүгө алган. Финансы полициясы анда кампалардын биринде катылып жаткан дары-дармектер табылганын айткан болчу. 14 июлда премьер-министр Кубатбек Боронов берген онлайн брифингде да дары-дармектердин бааларын негизсиз кымбаттаткан, мыйзамсыз ташылып келген жана катып жаткан товарлар боюнча 27 факт катталганын билдирген. Тиешелүү кызмат ал мыйзам бузуулар боюнча иликтөөлөр жүрүп жатканын билдирди. Июль айынын башында Кыргызстанда дары-дармектин баасы көтөрүлүп, айрымдары таптакыр табылбай калды. Көпчүлүк адамдар канды суюлтуучу антикоагулянттарга, антибиотиктерге жана вируска каршы дарыларга
мухтаж болуда. Бишкек шаарынын Арчабешик конушундагы жеке үйлөрдүн биринде гепарин дарысы мыйзамсыз кымбат баада сатылып жатканы аныкталды. Бул тууралуу экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы кабарлады. Ага ылайык Финполициянын 1955 кыска номериндеги түз линиясына тургундар тарабынан даттануу келип түшкөн. Ыкчам аракеттердин натыйжасында дареге айтылган үйдө жашагандар ири көлөмдөгү дары-дармектерди кымбат баада жана атайын уруксаат кагаздары жок сатып жатканы аныкталган. Текшерүү үчүн 100 таңгакча гепарин 70 000 сомго, тактап айтканда бир даанасы 700 сомдон сатылып алынган. Турак жайдын бөлмөлөрүн кароо учурунда аталган дарынын дагы башка таңгакчалары табылган. Факт жазык кодексинин мыйзамсыз ишкердик жана банктык иш беренеси менен кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүш башталды. Дары-дармектердин кайдан келгени, сапаты жана сатууга тиешелүү башка жарандарды аныктоо иштери уланууда. Финансы полициясы дары-дармектерди, медициналык каражаттарды дүңүнөн сатып алып, кайра кымбат баада сатып жаткан кармоо иштерин улантууда. Мындай көрүнүшкө күбө болсоңуз, 1955 кыска номерине чалууңуз зарыл. Коопсуз шаар долбоорунан түшкөн 145 миллион сомго тез жардам автоунаалары сатылып алынат. Премьер-министр Кубатбек Боронов милдеттүү медициналык камсыздоо фондуна бул боюнча тийиштүү документтерди даярдоону тапшырганы белгилүү болду. Өкмөттүн тиешелүү токтомуна ылайык айыппул долбоорго тартылган мекемелер арасындагы бөлүштүрүлгөн соң каражаттын калган бөлүгү республикалык бюджетке түшөрү каралууда. Аталган токтомго 50% калдык. Максаттуу түрдө милдеттүү медициналык камсыздоо фондунун кызыкчылыгында медициналык тез жардам автоунааларын алуу жана аларды тийиштүү медициналык жабдуулар менен камсыздоо үчүн топтолору тууралуу талап киргизилген. Буга чейин Кыргызстандын саламаттык сактоо министрлиги 13 жаңы тез жардам машинасын сатып алганын маалымдаган. Дүйнөлүк банктын долбоорунун алкагында алынган автоунаалардын үчөөнүн ичинде жасалма демалдыруучу аппарат бар экенин жана алардын жалпы баасы 764 900 доллар болгону кабарланган. Кыргызстанда социалдык экономикалык туруктуулукту камсыз кылуу үчүн 2020 жылы чет жактан жалпысынан 743 миллион долларга жакын жардам алынат. Бул тууралуу финансы министринин орун басары Сүйөркул Абдыбалы Тегин брифинг учурунда билдирди. Анын маалыматына караганда ушул күнгө чейин бул суманын 330 миллион доллары келип түштү. Калган 409 миллион доллар жыл аягына чейин келет деп күтүлүүдө. Сырттан алынган жардамдын 1/4 бөлүгү грант түрүндө болсо, калганы жеңилдетилген насыя түрүндө 10 жылдан 20 жылга чейинки мөөнөткө берилет. Болгондой өкмөт жыл башында коронавирус менен күрөшүүгө экономиканы жана бюджетти колдоого деп эл аралык уюмдардан каржылык көмөк сураган. Каражаттардын көбү негизинен бюджеттин дефицитин жабууга жумшалууда. Кечээ акыркы 6 айдын жыйынтыгында эле 14 миллиард сом чогулбай калганы белгилүү болгон. 409,16 миллион доллардын келиши күтүлүп жатат. Силер бизди билгендей, булар 3 багытта багытталып атат. Биринчиси мамлекеттик бюджетти колдоо багытында, экинчиси коронавирустун жайылып кетишин токтотууга каршы күрөшкө, үчүнчүсү экономиканы колдоого. Биринчи бюджетти колдоого жалпы суммасы 506,14 миллион доллар АКШ доллары каралып атат. Анын ичинен 69,16 миллион АКШ доллары грант түрүндө, 436,18 миллион АКШ доллары кредит түрүндө каралып атат. Келип түшкөн 319,12 миллион АКШ доллары анын ичинен 241,9 миллион АКШ доллары бул эл аралык валюта фондусунан келип түшкөн. 27,13 миллион АКШ доллары евро биримдиктен грант түрүндө келип түшкөн. Жана 50 миллион АКШ доллары Азия өнүктүрүү банкынан келип түштү. Анын жарымысы кредит, жарымысы грант. Пандемия учурунда Кыргызстандын медицина тармагына 11 мамлекет жана 65 уюмдан гуманитардык жардам келип түштү. Бул туурасында саламаттыкты сактоо министрлигинин статс катчысы Калысбек Шадыханов маалымдады. Анын айтымында гуманитардык жардамдарды ыраттуу бөлүштүрүү үчүн атайын комиссия түзүлгөн. Бардык маалыматтар болсо министрликтин тиешелүү сайтына жайгаштырылууда. Коронавирус менен күрөшүүгө Азербайжан, Кытай, Түркия, Катар, Бириккен Араб Эмирлиги, Түштүк Корея, Швейцария, Иран, Өзбекстан, Россия, АКШ өлкөлөрү көмөктөшкөн. Мындан сырткары жергиликтүү жана эл аралык 65 уюм колдоо көрсөткөн. Ошондой эле чет жакта жашап иштеп жүргөн кыргызстандыктардан дагы тынбай жардамдар келип жатат. Саламаттык сактоо министрлиги өзүнүн буйругу менен атайын комиссия түзүп, ошол комиссиянын негизинде бул жумуштарды алып барып жатат. Бул жумуш топтун негизги милдети бул саламаттык сактоо уюмдарына керектүү баягы түшкөн заявкалар негизинде элдерден ошол өнөккөчтөрдөн келген значит
жардамдарды бөлүштүрүү жана ошолордун заявкаларын тактоо болуп саналат. Мына бүгүнкү күндө ушул комиссия мүчөлөрү өз жумуштарын алып барып жатат. Негизинен гуманитардык жардам бул башталышында ушу мартта, апрелде абдан көп ушундай эмелер келип түшкөн жардамдар. И азыр дагы мына акыркы июнь айында дагы ушул салмактуу тармагына көптөгөн ушундай гуманитардык жардамдар келип атат. Мунун баардыгын ушул комиссиянын иштөөсүн биз өзүбүздүн салымдык сактоо сайтына 3w.metkg деген биздин сайтыбыз бар, салымдык сактоо министрлигинин. Ошол сайттын ачык айкын көрсөтүлүп турат. Оң жагын карасаңыздар ушул коронавирус менен күрөшүү деген деп жазылып турат. Ошол жерде сиздер бул гуманитардык жардамдардын кандай келгенин, кайсы мамлекеттен келгенин, кайсы жарандан келгенин, ал кайсы жака бөлүнгөндөрүн, кайсы уюмдарга кеткендерин көрө аласыздар. Өкмөттүн Ысык Көл областындагы өкүлү Акылбек Усманалиевдин биринчи орун басары Дамир Моңолдоровдун кызматтык автоунаасына башка машинага таандык мамлекеттик номер тагылып жүргөндүгү боюнча сотко чейинки өндүрүш башталды. Бул тууралуу аймактык ички иштер башкармалыгынан кабарлашты. Факт жоруктар жөнүндө кодексинин транспорт каражаттарынын идентификациялык номерин жасалмалоо, пайдалануу же жок кылуу беренеси менен кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Эске салсак, кечээ бир катар басылмалар Дамир Моңолдоровго тиешелүү Toyota автоунаасынын мамлекеттик номери CarCheck сервисинде башка машинага тиешелүү экенин жазып чыгышкан. Бул номердеги машина Кооп шаар долбоорунун алкагында бир нече миң сом айыбы бар экени да аныкталган. Буга чейин соц тармактын колдонуучулары область жетекчиси Акылбек Усманалиев менен орун басары Дамир Моңолдоровго тиешелүү эки автоунаанын сүрөтүн жарыялашып, пандемия учурунда алар жол тандабастарды сатып алганы тууралуу жазып чыгышкан. Көп өтпөй Усманалиев Facebookтагы баракчасы аркылуу автоунаалар Ысык Көл фондунан эмес 2018 жылы башка долбоордун алкагында сатылып алынганын жазып чыккан. Токмок шаарында мас айдоочу катуу ылдамдыкта келе жатып тигүүчү цехтин терезесине кирип кетти. Бул тууралуу Чүй областык ички иштер башкы башкармалыгынан кабарлашты. Маалыматтарга караганда окуя эртең мененки саат 6:00 чамасында болгон. Анда 36 жаштагы мас айдоочу унаасынын рулун башкара албай калып, алгач тигүүчү цехтин дарбазасын, андан соң терезесин барып сүзгөн. Аталган жай жер төлөдө жайгашкан. Бактыга жараша бул кырсыктан эч ким жабыркаган эмес. Унаа айып жайга токтотулуп, тиешелүү иштер жүрүүдө. Салыктык отчетторду тапшыруу мөөнөтү 1 октябрга чейин узартылды. Тиешелүү токтомго премьер-министр Кубатбек Боронов кол койгон. Анын ичинде мамлекеттик социалдык камсыздандыруу каражаттары жана жергиликтүү маанидеги инфратүзүмдү өнүктүрүү боюнча отчетторду берүү мөөнөтү да узартылган. Мындай чечим өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу, аймактык салык органдарында калктын жыйналуусуна жол бербөө жана COVID-19 инфекциясынын жайылып кетүү тобокелчиликтерин азайтуу максатында кабыл алынган. Ошондой эле бизнес коомчулугунун кайрылуусу да эске алынганы белгиленет. Алайык жеке ишкерлер жана уюмдар 2020 жылдын 2 кварталындагы отчетторун жана 2020 жылдын 1 июнунан 31 августуна чейинки отчетторун жазуу жүзүндөгү арызы жок эле 1 октябрга чейин бере алат. Белгилей кетчү нерсе, токтом 2020 жылдын 1 июлунан тарта күчүнө кирет деп кабыл алынды. Тактап айтканда, документ арткы датага карай күчкө ээ. Быйыл токтогул суу сактагычында суу аз чогулушу күтүлүүдө. Бул тууралуу министрлер кабинетинин кышка даярдануу боюнча жыйынында белгилүү болду. Өкмөттүн божомолунда октябрь айына чейин анда 14,9 миллиард куб метр суу топтолот. Бул өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 2,3 миллиард куб метрге аз. Жыйында күз-кыш мезгилинде туруктуу электр энергиясы болуш үчүн токтогул суу сактагычындагы сууну рационалдуу пайдалануу, электр жабдууларын жана жылытуучу от казандарын оңдоо зарылдыгы белгиленген. Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү былтыр 1 октябрга карата 17,2 миллиард куб метр, ал эми 2018 жылы болсо 19,2 миллиард куб метр болгон. Аталган суу сактагыч 19,500 миллион куб метрге чейин сууну батыра алат. Бүгүнтөн тарта 28 июлга чейин туруксуз аба ырайына жана нөшөрлүү жаан чачынга байланыштуу тоолуу жана тоо этектериндеги райондордо сел жүрүшү мүмкүн. Мындай маалыматты өзгөчө кырдаалдар министрлиги таратты. Мындан улам коопсуздук үчүн жергиликтүү калктын жана мекемелердин, ишканалардын жана уюмдардын күч каражаттарын тартуу керектиги айтылат. Алар арыктарды, суу өткөрүү түтүктөрүн жана дренаждык түйүндөрдү тазалоо иш чараларын жүргүзүшү зарыл. Адам өлүмүнө жеткирбөө жана материалдык чыгымдарды азайтуу максатында 23 июль күнү өзгөчө кырдаалдар министрлигинен телефонограммасы чыгарылды.
чыгарылып, тийиштүү кызматтарга жеткирилген. Ошондой эле уюлдук операторлор аркылуу, калкка SMS билдирүүлөр жана телеканалдардан жүгүртмө жарнама аркылуу маалымат айтылды.